Assalamu alaikum жерлештер. Үй бізге насип қылған екен. Ошо насип болып, бұйырып алып алдық. Насип қылған болсын, акам. Өзіңізді біздің көрүүчүлөрү бир сыра тааныштыра кетесизби? Біз Оштон аралынан болобуз. Үйдү көрдүңүзбү? Көрүп чыктыңызбы бир сыра? Көрдүк, жакты үй, жакшы экен. Кана бисмилла деп үй ээлери киргилечи ак жолто үйлөрдөн болсун, Алла таалам насип кылган болсун. Башкаларга деле буйрган болсун ушундай үйлөр. Бул жак зал экен. Жайында отуруп, чай ичип, шашлык жеп отурган жер экен. Мен Кыргызстандын Баткен областынын Кадамжай районунан болом. Серега, скажите, пожалуйста, до районного центра сколько километров? 20 километров. Это куда у нас? До Молокова. Молоковский район, да? Да, Молокова. Поселок Молоково, поселок городского типа. Мына көрдүңүздөр, районный центрге 20 километр экен. Есть больница, МФЦ есть, магазины есть, все есть. Кезектеги сатыла турган үй, ушундай болгон үй. Эң негизгиси бул жакта деревняда мектеп бар экен, садик бар экен, бүт бардыгы бар. Деревня нормально? Да, хорошо. Ассаламу алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздары туугандар. Эсиңиздерде болсо, бир сутка болгон жок, кечээ күнү эле ушул үйдү чыгарган болчук, билесиздер, а? Көпчүлүгүңүздөр көрсөңүздөр керек, биздин YouTube, Telegram, WhatsApp группаларга чыккан болчу. Үй болсо 48 квадратный метр болчу. Жери туугандар, жери официально 44 соток экен. Бүгүнкү күндө биздин мекендештерибиз келип алып отурган учуру аябай көпчүлүгүңүздөр чалдыңыздар. Нур-Султан ушул үй бизге жакты, барып көрөбүз деп аябай көпчүлүктөрү чалды. Эми насип деп коет туугандар, насип экен ушу кишилер келип алып отурган учуру. Жүрүңүздөр анда эмесе барып чогуу таанышалы. Ассаламу алейкум. Ассалам. Таксыр, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Сүйлөй бериңиз, мен кармап отурам. Ассаламу алейкум жерлештер. Үй бизге насип кылган экен. Ошо насип болуп, буйруп алып алдык. Насип кылган болсун, акам. Рахмат. Өзүңүздү биздин көрүүчүлөр менен бир сыра тааныштыра кетесизби? Біз Оштон аралынан болобуз. Ошол тууган тааныгандарға бардыгына салам. Оштон араванданбы? Оштон араванынан. Оштон араванынан, Ооба. Үйдү көрдүңүзбү? Көрүп чыктыңызбы бир сыра? Көрдүк, жакты үй, жакшы экен. Жактыбы? Жакты. Бүт сарайларын, бүт бар жогун көрдүңүз, а? Ооба, үйдү көрүп чыктык. Жакшы экен үй. Келип жашаса болот. Насип кылган болсун. Алла таалам насип кылсын, а? Рахмат. Жеңешке бул жака деле сөз берип кетели. Саламатсызбы? Саламатчылык. Саламатсыздарбы? Менин атым Кулпунай. Биз бул каналды көптөн бери көрүп жүргөн элек. Ошодон улам кечээ чыккан видеосун көрүп, бүгүн ушул үйдү көрүп, жактырып алып атабыз. Насип кылган болсун. Үйдү көрүп чыктыңыздарбы? Жакшылап. Шашпастан көрдүңүздөр, Ооба, бардык жагы неме экен, калган немелерин өзүбүз ремонт кылып алабыз. Бардык жагы Жакты. Жакты. Туугандар, демек жактырып алыптыр. Калган үйүңүздөр кут болгон болсун. Биз өзүбүз Москвадан дагы үй алганбыз. Бул үйдү ошол силердин YouTube каналыңардан көрүп, как дача сыяктуу кылып, жазында келип эс алып кеткени алдык. Үйүңөрдү көрдүк. Бардык условиялары, немелери жакты, калган немелерин өзүбүз неме кылабыз. Бардык ойдогудай. Мына, главное жаккан болсо болду өзүңөргө, а? Өзүңүз кайсыл жактан болосуз? Мен Кыргызстандын Баткен областынын Кадамжай районунан болом. Азыркы данный момент Москвада иштейбиз, жумушта. Бул жакта ошол силердин үйүңөргө суббота воскресенье келип, дем алып кеткени дача сыяктуу кылып алдык үйүңөрдү. Жана Москвадан дагы ипотекага үй алдым деп аттыңыздар эле? Ооба, Москвадан дагы ипотекага үй алганбыз. Ал эми квартира болгон үчүн, бул жер как дача, айыл жер, деревня болгон үчүн силердин ютубуңарды карап, кызыгып, бир ай көрүп, анан ушул күнү насипкен, ушул буйрган күн экен, алып отурабыз. Силерге рахмат. Рахмат, Алла таалам насип кылган болсун. Демек, эжекем өзүңүз көрдүңүз, бул жак жанагы айылдагыдай жанагындай тынч жер бекен, жактыбы абасы? Айылдагыдай тынч жер экен. Келип калуучулар болсо келиңиздер. Жакшы жер экен, мага жакты. Насип кылган болсун. Өзүңүз Москвада эмне иш кыласыз? Биз Москвада доставкада. Таксидеби? Жо, доставка. Яндекс доставка, Ошо окшош. Демек, Москвада турушат экен. Грузоперевозка менен заниматься этебиз да. Москвада грузоперевозка, доставка экен да? Ооба. Бул үйдү алганыңыздын себеби жана бала чака менен келип, эс алып жайында? Ошо жайында как дача катары кылып, выходной күндөрү келип эс алганы да. Мына уктуңуздар туугандар.
Өзүңүз Кыргызстан жаранысызбы? Ооба, мен Кыргызстан жаранымын. Мына Кыргызстан жараны көпчүлүгү сурап атышат. Кыргызстан жараны Өзбекстан, Тажикстан жарандары үй алса болобу деп. Туугандар, Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан жарандары үй алса болот. Ал үчүн перевод паспорт керек, болду. Туугандар, патент дегендер алар керек эмес. Анан жанагы азыркы жаңы чыккан закон бар го. Реестрге түшүп калбаш керек. Ооба, реестрде болбосо үйдү келип оформление кылсаңыздар болот. Уруксат берсеңиз биздин көрүүчүлөргө үйдү көрсөтүп чыксак кандай дейсиз? Макул, жүрүңүздөр, көрүңүздөр. Жүрүңүздөр, үйдүн ичин бир сырай көрүп чыгалы. Видеого бирден класс башты унутпайбыз. Бул жетип класстарды басабыз. Мына туугандар, көрдүңүздөр, үйдүн сыртынан ушундай болчу. Кошуналарды бүт көрүп чыктыңар, а? Айыл жактыбы негизи айыл? Айыл жакшы. Азыр кетип алайын. Таза аба. Айыл жакшы экен, соседтер бар экен, жаныбызда кыргыздар бар экен. Каалоочулар келгиле. Мына көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр, үйдүн ичин бир сыра кирип көрүп чыгалы. Анан баасыны деле айта кетебиз канча калганын. Биздин алдыңкы YouTube каналдарга полный видеону обзор кылып чыгарган болчук. Ошол жактан көрсөңүздөр болот. Мына бул жакта үйдүн кире бериши, бул жакта сарайы, гаражы, тетиги жакта банясы. Кана бисмилла деп үй ээлери киргилечи. Ак жолтой үйлөрдөн болсун, а? Алла таалам насип кылган болсун. Башкаларга деле буйрган болсун ушундай үйлөр. Айтканың келсин. Эме, тааныштыра бериңиз анда биздин көрүүчүлөргө. Могу жак зал экен. Жайында отуруп, чай ичип, шашлык жеп отурган сонун жер экен. Мына жактан келсең, бул жагы комната экен, жүрүңүздөр. Бул жанагы основной зал, э? Ооба, основной зал ушул жерде экен. Ушундай үй экен. Мына жакта дагы кичинекей спальня бар экен. Бул жакта спальня бөлмөсү ушундай. Демек зал экен, көрдүңүздөр. Биздин YouTube каналында дагы бир жолу кайталап кетем. Полный видеону көрсөңүздөр болот. Бул жагы спальня бөлмөсү. Спальня экен, ооба. Анан могу жагыдан үйдүн кухнясы бар экен. Бул жак кухня экен, э? Ооба, бул жак кухня экен. Ушундай кухнясы бар экен, газы бар экен. Бул жак прихожка. Прихожка, ооба, бул жагы прихожный ушундай печкасы, столу, бардык немеси жайында экен, бирок калган ремонтторуну өзүбүз Анча кемчиликтерин буйрсак, өзүбүз жасап кылып алат экенсиздер да, э? Ооба. Мына туугандар, көрдүңүздөр, ушундай вариант экен. Алла таалам насип кылган болсун. Жүрүңүздөр, анда эмесе үйдүн сыртын деле көргөзөтөлү, а? Мына жактан сарайга кирсе болот экен. Мына жактан сарайга кирсе болот экен. Анан үйдүн сыртынан дагы сарай жака өтүп кирсең болот экен. Мына көрдүңүздөр, ушундай вариант экен. Жүрүңүздөр, үйдүн сыртынан деле бир көргөзүп өтөлү, а? Жүрүңүздөр, бул жакта сырттан сарайга кирсе болот экен. Могу жагы сарай экен. Мал бакканга ыңгайлашкан сарай экен бул жак. Сарайды көргөзө бериңиз биздин көрүүчүлөргө. Буйрса малда кармайсыздарбы мына? Мал кармаганга дагы бүт немелери бар экен ушундай будан. Ушундай болгон сарайын көргөзүп коелу биздин көрүүчүлөргө. Ооба. Мына могул жакта билесиздер, жана эски ээси, үйдүн ээси. Бул жакта мал кармаган болчу, э? Ооба, мал кармаган экен үйдүн ээси. Так, бул жакта дальше көргөзө бериңиз. Бул жакта там гаражы бар экен. Анан мына жакта банясы бар экен. Дальше жери общий 44 сотых жери бар экен. Бардык немеси айлана чөйрө коргону чоң, жакшы жер экен. Каалоочулар келип алсаңыздар болот. Мына туугандар, көрүп чыктыңыздар. Бир сыра нар жакта жана 44 сотық жери ары көздөй, мол жакта банясы экен, нар жакта дагы бир сарай экен. Ушундай вариант экен. Көрдүңүздөр, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш. Жүрүңүздөр, анда эмесе үйдүн документин, күлүчүн үй ээлерине тапшыралы. Мына көпчүлүгүңүздөр сурап жатпайсыздарбы? Жана аябай көпчүлүгүңүздөр чалып атасыздар, Кыргызстан жараныга үйдү алса болобу деп. Мына, пожалуйста, Кыргызстан жаранына эле үйдү оформление кылып атабыз. Анда акам үйдүн документи, үйдүн күлүчү. Мына, насип кылган болсун. Силерге дагы ийгилик ишиңерге. Рахмат, а, чоң. Сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик. Рахмат, Алла таалам насип кылган болсун. Жеңе, сиз деле сүйлөп кетиңиз анда.
Биз ошол үйдү алдык. Видеодогу ошол эле үйдүн баасы 380 миңге алдык. Калган немелери дальше көрөбүз. Ремонтун кылып, баардык нерселерин өзүбүз Үй. калган кылып алабыз. Үй демек 380 миң рубль деп чыгарган болчук. Ошо суммага эле алдыңыздар, а? Ооба. Ошол суммага эле алдык. Мына 380 миңге разы болуп алышып атат, а? Туурабы? Ооба. Насип кылган болсун. Рахмат чоң. Бизди көрүп аткан биздин мекендештерге советиңизди айтып кетет белеңиз. Нурсултан досубузга YouTube каналына катталыңыздар. Чыккан үйдү сразу зона кылып Нурсултан менен келишип алгыла. Мына дагы келем деген жана мекендештерге барып үй алсак болобу деп сизге окшоп жана бизди көрүп аткандарга кандай советиңизди берет элеңиз? Нурсултанга зона кылыңыздар, келишип келсеңер болот. Мына. Документ иштерине бардыгына өзү чуркап бүтүрүп бере турган болду. Эжем, сиз деле бирөө сүйлөп кетиңиз. Үй жакты. Келип каалоочулар келе турган болсо келгиле, сосед болойлу. Кыргыздар көбөйөлү. Келе турган болсоңор, бирок видеону карап тургула. Если 10-15 мүнөт кечиксеңер, Сатылып кетет. сатылып кетет үй. Бизде өтө туура айттыңыз. Бизде чыгарышыбыз менен үйлөр сразу сатылат туугандар. Биз эч кимди мажбурлабайбыз. Келесиздер шашпастан. Бул жакта эле кече чалганыңызда, эжекем сиз менен сүйлөштүм. Чалганыңызда көп адам чалып аткан болчу, а? Сиз конференция кылып деле сүйлөштүк. Конференция ооба, мен видео чыкты. 10 мүнөттөн кийин силерге чалдым. Уже мен чалгандан кийин эле уже клиент көбөйүп кетти. Бирок биринчи болуп насипкен, биринчи болуп зона кылып үйүңөрдү алып отурабыз. Мына насип кылган болсун, Алла таалам насип кылсын. Акам, ак жолто үйлөрдөн болсун, а? Тойлор болсун. Буйрса жайында келсеңер, бир келип дагы тартып кетебиз, а? Буйрса келип жашагонуңарды. Мына көрдүңүздөр туугандар, күн сайын биздин YouTube каналдарга, Telegram, WhatsApp группаларга сатыла турган үйлөр чыгып турат. Ошол жактан көрөсүздөр. Жага турган болсо, Нурсултан ушу үй бизге жакты, барып көрөлү деп туруп, келип живой көзүңүздөр менен көрөсүздөр туугандар. Биз эч качан залог албайбыз, билесиздер. Предоплата деген эмелер жок бизде. Азыр кече бирөөсү чалыптыр Кыргызстандан. Нурсултан жанагы үйүң кирпич үйдү чыгарган болчук. Ошол үй жакты, акчасын салып берейин укам, алып кой депчи. Биз ага макул болбойбуз туугандар. Качан гана сиздер өзүңүздөр келип көрөсүздөр, живой көзүңүздөр менен. Анан сделка болгондо акчаны бересиздер. Себеби сиз Кыргызстанда туруп алып туруп акчаны салсаңыз, биз алып койсок, эртең келип сиз жактырбай калышыңыз мүмкүн. Туура түшүнөсүздөр деп ойлойм туугандар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.